Бисмиллахи. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн Кара Суунун 30 адырында Кылыч аканын Акула деген жаныбар бир чоң аты сатууга чыгып атат. Аттын боюнун бийиктигин, аттын өнөрүн, достор, бир маалыматын жакшы кылып берели. Чоң ат издегендер ушул атты көрсөңүздөр болот экен. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар, чогуу туруңуздар. Акуланын толук маалыматын алып баштайын. Анда биз баштадык. Кылыч ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, жакшысызбы? Жакшы, жакшы. Замир, Ден кандай? соолук жакшыбы, ака? Жакшымы? Тынч. Ден соолугуң жакшыбы? Кудайга шүгүр. Бүгүн акуланы сатууга коюпсуз да, ака? А, акуланы сатып, кичине керегибизге жаратайлы деп чыгардык. А, жаныбар. Мен дыйкан адаммын, мындайча айтканда. Ооба. Алып сатар эмесмин. Ат келгенине, кудай кааласа, 2 жыл болду. 2 жылдан бери сизде? 2 жылдан бери менде. Бирде бир көрүп кеткен болот да. А, башта сенин каналыңан мен башта дагы мына Эламан деп укам, жакшы ака укабыз. Ошол Король деп ат чыгарган. Ооба, ошондо көргөм да. А, ол дагы менин атым эле. Ал атты 2 жыл кармадым, анда. Үчүнчү жыл дегенде кичине эме болуп саттык. Чоң ат эле ал дагы. Ол да чоң ат эле. Будан кичинерээк эле. Анан ал да жакшы эле. Аны алыс кетпей эле өзүбүздүн эле тааныш укалар, ошо Эламандын достору алып, азыр суутуп, Чабып. рахматын айтып чаап жүрүшөт. Жакшы. Бул дагы, ака, рахмат айта турган атпы? Бул мындайча айтканда, маалыматына келсек, бул эме, жашы 5 жаш азыр. 5 жаш. 5 жаш болот. Азыр почти 5 менен 4түн ортосу. Эми 2026 болду, 5 жаш да. Анан алиги мага келген маалымат боюнча ошондой. Бул Европабы? Бунун так түгөн мындай тактап деле сураштырбадым. Бирок чоң аттын линиясы немеси Чоң экен да. ат экен, көргөндөр орловский дейт, жанагы Польша аралаш дейт. Бирок жоон экен да, ака. Эмеси жоондугу, эмеси жакшы. Анан таза, Таза жылкы. таза, эч кандай эмеси жок. Бунун улагын чабып атасызбы? Улагын мына кошуна айылда ана жерде укам бар, Жамболот деген. Ол тегеректегилер баардыгы эле бул менин атым экенин тааныбайт. Баардыгы эле Жамболоттун аты дешет. Ошол укам өзү улак чаап, ошол улакка салып эме кылат. Анан мен өзүм улак чаппайм. Мен алиги чоң чоң тамашаларга барып, алиги чоң ат минсең урунду болбойсуң го. Ошо чоң ат минип, кичине тамаша кылып келем. Мындай улакчы эмесмин өзүм. Бирок мында любительский мында киргизип коесузбу? Кичине кичине андай. Алиги ашырып берсе, кичине качырып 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 коебуз. качырып, а? Тизгиндеп, кагып. Тизгинде кичине кичине. Анан буну баягы ким бирөөчөлөсүнөн гарантия 1000 ат, 500 ат дебейбиз. Алган адам болгондой тең, а? Жаш адам, жаш ат. Жаш ат тең. Дагы бул жакшы саяпкерлерге барса, жакшы таптап, жакшы дагы эмесин кылып, жакшы күчтүү палбандар болсо, өзүлөрү дагы эметип алат. Табына келтирип алат. Табына келтирип, дагы чаап үйрөтүп алат. Эми Бирок бул жаш нерсени ар түрлүү, ар кандай нерсеге үйрөтсө болот да. Анан таза карап Замир, мына Кара Кулжада улак болуп, туугандарым улак берип, ошол жерден жүктөп барып, машинадан түшүрүп атканда баягы машинанын эмеси кесип кетти да ошону. Кесип кетип, анан бияка алып келип тиктирип, ат уже бир ай туруп калды. Аттын азыр эти мына семиз. Семиз экен, Ат а? семирип кетти. Анан баягы суукта таш кесек алдырып албайлы деп жылуулап, бирок азыр сонун болуп айыгып калды. Уже неме болуп калыптыр, бири бирине эт кармалып Эт калыптыр. кармап тиктик да баягы. Как операция болуптур да. Сонун, мына жерде бир укам бар. Эме, вет Эми врач. ол жер шрам болуп бүтөт да эми ал жер. Ооба, азыр жакшы сонун болуп калды. Жакшы, мына суукка таш кесек албай, жакшы болуп кайтып кетти да. Бою 70 жогору экен, ака. 70, билбейм, мен эч тартып көргөн эмесмин мүмкүн. Мындай орто эсептеп алганда. Орто эсеп менен алганда бир где-то мен 70 деген аттарды эле көргөм, бирок 70 деген аттар мындан пасыраак да. 75ке барабы дейм. Эми көз чама. Көз чама А менен бирок айтканда. точно мындай гарантия дебейбиз. Аттын күлүктүгү, жеңилдиги кандай? Жеңил ат. Жеңил чуркайбы? Жеңил. Баягындай эмелери жакшы. Анан мындай эмеси да мына ордунан бурулат. Буроолору десеңиз. Буроолору. Жаман характери жок. Жок, жаман характери жок. Только кичине эмеси бар. Баягы чужой адамды кичине кичине өйөлөйт. Кошкурабы кичине? Кошкуруп, көнгүчөктү да. Сен эми бул жерде атам карайт, анан мен карайм. Анан башка мындай үкөлөрүм, балдарым барса, кичине баягынтип өзүнүн эмесин көрсөтөт. Бирок тээп, тиштеп, баягындай сүдүрөп неме кылбайт. Мына айрылган жери басканда эч таасир этпейби? Жок, эч таасир этпейт. Мына. Бассынчы. Бастарын, чаткаяктарын тарт. Үйүргө койдуңузбу? Жок, үйүргө коюла элек. А, коюлбадыбы? Бизде эми бул жерде только эле куу казык. 2 жылдан бери куу казык. 2 жылдан бери куу казык. Чучугу толо. Чучугу толо. Кааласа. Жем чөптү ылгыбай. Жем чөптү ылгыбайт. Азыр эки маал жем жейт. Жемден калбайбы? Жемден калбайт. Баягындай атайы аттардын, спортивный аттардын витаминдерин беребиз. Эми көргөнү, көрбөгөн бакканыбыз эле ушул да, эми пешенеден сыйлап турганыбыз. Ооба да. Ошол. Бул ошондо сизге каяктан келип калган, ака? Мунун тактүгү эмеден келген экен. Аксыдан келген экен. Аксыдан келгенби? Мунун ошол бир угушумча, ошол ново киргиз менен дагы бир аргындашкан деп, может, точносын эми Алла билет. Аксыдагы ак куландын туугандары эмеспи? Билбейм, бирок ошого мүчөлөрү окшош да. Окшош экен да. Ошого окшош. Мүчөлөрү. Чаап көрсөк болобу, ака? Чаап көрсөк, кичине туруп калды эле эми. Каерге? Мына кыскараак эле кылыпчы, а? Болду, андайраак. Бияка бастырың эле, ояка көтөр. Анан ачып койчу. Мына, достор. Мына чаткаягын тартып кой, чаткаягы. Чаткаяктарын көрүңүздөр. Чаткаяк Анан сурагандарга. баасын айтабыз. Бир чаптырып чуркатып көрөлү дагы. Такага кандай? Такага эме кылат. Буну баягындай асып такалабайт. Асып такаласа, чочуйт, үркөт. А, мындай. Только кол колго. Колго эле, Колго эле, мына жерде үкөлөрүм эле такалап берет. а? Такага өтө жоош бирок. Жаныбардан колун алыш керек окшойт, ака. Буну мен эми мынандай кылып, мынантип мээрэ саласың дебейм. Колун алып жакшы. Ушундай даже мындай сынга минип жүрсө деле, мага окшогон любительдерчи. Көрк бар экен да. Улакта урунду болбойсуң. Анан жакшы ушинтип, жакшы суутуп, жакшы таптап алып минип жүрсө болот да. Бияка бир коюп коесуз, а? Ооба. Ай, акула, акула. Бул атка бул жердин оордугу деле таасир этпейт. Бунуңуз, ака, грейдер го? Ооба. Туруп калганга сал. Дыханиясы деле жакшы экен. Ооба. Азыр туруп калганга эметип атат да. Бияка бастырыңчы. Болду, местосун айдай бериң, ака. Так. Так. Болду. Уже эми дагы чуркайм деп калды, а? Эми жүгүрөм дей берет эми. Так. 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 Өзү спокойный жашылат экен өзү, а? Өзү бирок заряд 1000 да. Заряд 1000 экен да. Ака, баасы канча, Кылыч ака? Баасын эми азыр Замир, Полшадан келген тайлар, өзүң көрүп атасың. Ооба. 1 жашар, 7 айлык, 8 айлык тайларды 12 000, 13 000 деп атышат. Эми бул таяр ат. Ону убакыт күтпөйсүң, үйрөтөм дебейсиң. Бул таяр ат. Ошого жакыныраак кылып эле бир 14 000 дейин. 14 000 доллар деп койдуңуз, а? Сатыла турган кылып элечи. Соода жолу болот. Соодасы болот. Анан эгерде жакшы өспүрүмдөрүбүз бар деген болсо, ордуна кичине акча керек эми, ордуна дагы бир нерсе алып коебуз да барыбир. Алмашуу жолун варианттарын карайсыз. Варианттарын деле көрө беребиз. Эми өспүрүмдү карап неме кыласыз да, эми бычасыңар да, Эми мунун ордуна бир нерсе алып коебуз да барыбир, акча эмеси орду жоголуп калбасын. А? Бияка басып өтөрүң, ака. 14 000 доллар кеми бар. Ооба. Эти семиз, бирок азыр булакка болбойт уже. Так. Мына. Так. Сараган ак кул экен, туугандар. Эми номерди айтсаңыз, ака. Номер. Номер 559 менен 30 80 80. 30 80 80. Ушунда WhatsApp дагы бар, прямой дагы бар. 559 30 80 80. Туягында бир проблемасы жокпу, мандым? А? Туягында проблема. Туяктарын келип мындай тартып койсоң гана болот. Туяктарында эч эме жок. Анча эми тебеленген жерлери бар. Кичине кичине. Бирок мына буттарында, бунун буттары деле өз алындай жүмпүнү жок да, баягы чачысы жок. Андай көрсө болот. Таза, таза экен. Анан бир 3 күн, 4 күн болду такалатканымачы. Азыр мына ат туруп калып, кичине такалатып, кичине бастырайын деп. Бүгүн сен келерден алдын кичине бир жарым саат, бир саат бастырып койдум. Жаныбар. Ат ушу, баары ушу. Баары ушу болушун. Баары ушу. Аны көргөзүп койдук, ака. Биз о бу деп атты мактабайбыз. Калган эми эл сынасын. Эл сынасын, эл бааласын. 1000 адам комментарий жазып, 1000 адам сындайт, бирок бир адам алат да, туурабы? Ооба. Ошол да, кимге насип кылса. Кимге насип кылса, Ошол. кете берет. Ооба. Болду, ака, базарыңызды берсин. Рахмат. Тынч бол. Сага да ишиңе ийгилик.